Бир нерсе сурайын. Мен азыркы учурда 19 жаштамын. Курандан эки пара жаттагам да. Азыркы учурда 30 пара Куранды окуп бүтүрүп турмушка чыксамбы же Куранды жаттап бүтүрсөмбү? Кыздарга жаттаган ыңгайлуубу же окуп турганы турмушка чыгып, Куранды хатым кылып окуп турсам кандай болот? Оюңузга муктажмын, рахмат, Алла ыраазы болсун. Менин оюмча, эгерде жуучулардан ушундай ыймандуу, жакшы мүнөздүү келсе, турмушка чыгыш керек. 30 параны жаттагандан кийин чыгам дебей, азыр мисалы ошо 19 жаш болсо, альхамдулилля, өзү 19, 20 жаш эң бир жакшы жаш. Көп кечиктирген дагы жакшы болбойт, көп кечиктирген жакшы болбойт, бузукулук болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: эгерде силерге жуучу келип, ушул карасаң ыймандуу экен, мүнөзү жакшы экен, бербей койсоң, бузукулук болот деген сөз. Ошентип кармап эле отура берсең, кээ бир жерлер бар, о махрды, калыңды коюп койгон, бербей отура берип, отура берип, ал кызды дагы бузат, башкаларды дагы бузат, ою пикири бузат. Ар бир нерсенин өзүнүн учурунда болот, өзүнүн учурунда болот. Ошон үчүн, альхамдулилля, эки пара экен, кудайга шүгүр. Кийин акырын акырын музажа жаттап алып унуткан, бул чатак нерсе. Ошону бар нерсени жаттап, бышыктап койгон мына ушул.